Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 21-июл 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген ХБКда жайгашкан мына ушундай 103-сериядагы төрт кабаттуу домдон сатыла турган үч комнаталуу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Туугандар, ремонту жакшы экен, бирок баасы өтө арзан баага коюлду. Действительно, баасы өтө арзан баага коюлду. Видеону аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын дей турган болсоңуздар, лайктан басып сактап алыңыздар, туугандар. Сатыла турган ушул квартиранын баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Мен турган жер ХБК. Мына ушул 103-сериядагы төрт кабаттуу домдо сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Сериясы 103, адреси болсо Касымбеков 7. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мына жака 50 метр эле жүрүп барсаңыздар, Касымбеков көчөсү. Солго, өйдө тарапка дагы бир 100 метр жүрсөңүздөр, светофор Салиева көчөсү менен кесилишет. Ошол светофордун жанында жанагы Кудайберди запчасть базары дагы бар, билесиздер. Ошол запчасть базарга ашып кетсе, 100 метр чыгат, туугандар. Мына домдун алдын көрүп атасыздар, мына ушундай боз үйлөр бар экен, детский площадка, скамейка, баардыгы бул домдун алдында каралган. Сатылуучу квартирабыз мына ортоңку подъездде, төртүнчү кабатта. Анан мына подъезддерин көрүп атасыздар, таза, сонун экен, кеңири экен, чыгып келе бересиздер. Подъезддерине сөз жок, өздөрү дагы жууп тазалап турат экен. Сатылуучу үч комнаталуу квартирабыз төртүнчү кабатта жайгашкан, ортоңку подъезд. Азыр маалымат берем, баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер. Үч комнаталуу квартиранын жалпы аянты 58 квадрат метр, сериясы болсо, туугандар, 103. Мына ушундай. Анан условияларына келе турган болсок, баардыгы бар, билесиздер: отопление центральный, природный газ, баардыгы бар. Ремонттору дагы кечээ жакында эле болду дейт. Келесиздер, жашайсыздар, жаңы ремонт экен. Мына квартирага киргениңизде күзгүлөрү, лампочкалары бар экен. Түз кирип келсеңиздер, мына, туугандар, бул зал. Квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калтырылат, келесиздер, жашайсыздар. Жалпы аянтын айттым, 58, сериясы болсо 103, туугандар. Анан мына жакта балкону дагы бар экен, открытый окшойт менимче. Открытый балкон экен, эми ачпай эле коеюн, кийин келип көрүп кетесиздер. Бирок балкондун эшиктери, айнек терезелери пластик экен. Анакей, туугандар, бул жагы болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Отоплениянын батарейкалары ар бир бөлмөдө бар. Мына ушундай түтүкчөлөрү жаңыланган, айнек терезелери пластик. Бул ошондо экинчи бөлмөсү. Анан крышалары мындай бийик болуп жабылган, эч кандай суу өтпөйт деп мага түшүндүрүп берди азыр ээси. Эч камсанбай ала бериңиздер, сквозной квартира, бул тараптан, наркы тараптан күн тийип турат. Анан мына түтүкчөлөрүн дагы жаңылап койгон экен, баардыгы жакшы. Бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү, кладовкасы дагы даяр, шкафтын кереги жок. Мына ушундай, туугандар. Бул жагы кладовка, бул дагы керектүү буюм тайымыңыздарды коюп койсоңуздар болот. Мына ушундай биринчи бөлмөсү, бул жагы болсо экинчи бөлмөсү. Сквозной квартира, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Анан балкону бар. Кийин келгениңизде да көрөсүздөр. Эми открытый, кадимкидей эле балкон, бирок айнек терезелери, эшиктери пластик экен. Мына прихожкасы деле кеңири эле, 105тен кем калышпайт. Мына өйдө тарабында полкалар бар экен. Бул жака түз жүрсөңүздөр, кухнясы, жеңелерибиздин экинчи офиси. Мына караңыздар, ремонттор жакшы, потолокторун караңыздар, сонун болуп турат, айнек терезелер пластик, отоплениянын батарейкалары бар. Анан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы сиздерге калтырылат, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Мына ушундай. Природный газ деле бар. Мына обой экен, дубалдарын караңыздар, сонун болуп турат. Так, бул жагы болсо мына ваннасы, жакшы, сонун экен, ремонттору кыйла жакшы. Мына кухнянын деле светин жандырып койдум. Мына караңыздар, свет жанганда дагы жаркырап, сонун болуп көрүнүп калат, баягы боп боз болуп турат эле. Эми, туугандар, ушул сатылуучу үч бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Жалпы аянты 58, ремонттору жакшы, баасы болсо 52 000 долларга бааланды. Анан жакшы ала турган реальный адам болсо, дагы түшүрүп беребиз, дагы кеми болот деп атат. Сатып атканын себеби, туугандар, жер үй кылып атыптыр. Анан кимиңиздердин жер үйүңүздөр болсо, башма баш алмаштыра турган болсоңуздар, ээсине чалып, сүрөттөрүн жөнөтүп, предлагать этип көрсөңүздөр дагы болот. Баарыңыздарга ийгилик. 52 000 доллар, жакшы кеми бар. Колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Сонун квартира экен.